Буга чейин уйку качып калган, такыр уктай албайсың. Анан спиртный ичсең, уктайт экенсиң да, ошого көнүп кеткем да. Анан ошол нафси көнүп, шаадатка кетип, анан келген себебим ошол болду. Анан балам ушул жака барып көрөлүчү, ата, деди. Анан келип эле көрүп, ичине киргенден кийин эшигин көрүп төрүнөт деген бар да кыргыздардачы. Анан ичине киргенден кийин, анан кабинеттер бар экен, диндин эмелери айтылып атты. Ошону көрүп, анан өзүм дагы мындай салыштырып, баягы дин менен медиктердики экөө эме турбайбы. Анан мындай карасам, билим бар экен, көрүнүп турат да, кылган отношенияларынан, сүйлөгөн сөздөрүнөн, дин жагынан дагы, медицина жагынан дагы билинип турду да. Анан ошонусу менен мага жакты. Анан азыр уйкум, кудайга шүгүр, жакшы. Теле кызматы кандай десем, эми жогорку деңгээлде, менин түшүнүгүм боюнча эң жогорку деңгээлде. Киргенден баштап узатып, кабыл алып, кайра чыгарып, ушинтип даже таксиге чейин салып ийишет.